Assalamu alaikum, hurmatlı mekendeşler, ardaktuu zamandaştar, kımbattuu Tezkabar kanalının körülçülörü, salamatsızdarbı, amansızdarbı. Men azıркы учурда Баткен областынын Лейлек районуна караштуу Айтулуу Разаков шаарында турам. Сиздерге бул чыгарылышта дал ушул Разаков шаарынан сатыла турган бизнеске ылайыктуу дүкөнгө, аптекага ылайыктуу зданияны көрсөтөм. Мен сиздерге толук даректе түшүндүрүп кетсем, мен турган жер Разаков шаарынын так ордосу, борбору. Сиздер көрүп турган көчө дал ошол борбордо жайгашкан Дадасияна көчөсү. Бул жерге келсеңиздер, сиздерге биринчи эле Разаков шаарына келгендеги мына ушул айлапаны көрөсүздөр. Айлапанын жанында жаштар үчүн эс алуучу парк бар. Анын бул тарабында болсо мынакей райондук мамлекеттик администрациясы жайгашкан. Сатыла турган имарат дал ушул администрациянын бет маңдайында Дадасияна көчөсүнүн номер 176 6 дарегине жайгашкан. Мына ушул сиздер көрүп турган имарат. Бул пластиктин берки жагы, мына ушул сиздер көрүп турган кичинекей мурда аптека болуп турган имарат сатыкка койду тургандар. Эсимен жанында сиздер кыздырган суроолорго жооп алып берем. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Жакшы рахмат. Жан соолугуңуз жакшыбы? Өзүңөр тынчпей иштеп атасыңарбы? Жакшы рахмат. Так, сиздердин мына Разаков шаары болуп өзүрдөндөн бери эми келип жатам. Жакшы ат коюлду. Шаар мурдагы Испана аты болчу эле, азыр Разаков болуп калды. Шундай шундай. Жакшы. Так, сатып койдуңуз. Имарат сатып койду эле имарат. Бул мурда эмне болуп турган эле? Бирок мурда аптека болгон эле. Аптека болгон, а? Аптека, азыр дагы эле аптека. Аптека болгон себеби мунун артында клиника бар экен. Поликлиника бар, а? Поликлиника. Поликлиникасы бар, поликлиникасы. Эсиз ССМ дедиңизби? ССМ. ССМ поликлиникасы жайгашкан. Мурдагы поликлиника болгон үчүн, азыр поликлиника болуп турган үчүн бул жерди сатыкка койгучакты аптека кылышат экен. Мен ичине кирип көрөйүн азыр. Так, мына бул жер эшикти ички сырткы кылып эки эшик коюпсу. Сыртына мындай атайын карагай жыгачтан эшик, ал эми ичинде көрүп турасыздар мына пластик эшиги коюлган. Бисмилла рахман рахим. Мынакей кичинекей чакан жакшынакай жер, жакшынакай имарат экен. Мына мурда аптека болуп турган, ошон үчүн могу көрүп турасыздар коюлган мебелдер дагы атайын жасалган, шкафтар дагы алынган эмес. Так, мунун ичи канча чыгат эми? Мунун ичи эми 5×5 чыгат андай таза. 5×5 чыгат, а? Квадрат 5×5 чыгат. Таза ушундай квадрат 5×5 чыгат. Мына караңыздар, ремонту жакшынакай экен ичинде, а? Салкын, ремонт жакшы, таза, тыкан. Муну ал жерден сырткы эшикке чыгып кетсе болот, а? Мындан ары чыкса жанагы биз айткан поликлиникага чыгып кетет, а? Бул жагы мынакей көрүп турасыздар, дары тизип турган, мында ушундай атайын жасап туруп аптека кылып турган. Аянты болсо 5×5 чарчы метр. Дагы документи да бар да, кызыл китепти чертежи бар да. Кызыл китеп бар? Бар, кызыл китеп бар. Техпаспорт бар? Бар, бардыгы бар. Документтер так, да? Жакшы мына. Документтер так, кызыл китеп бар, техпаспорт бар экен. Эми айтсаңыз эми эмнеге сатып жатасыз эми ушундай жакшы жер, ходовой жерде экен, тем более борбор центрде экен. Эми акча керек да ошого? Акча керек болуп калды, а? Керек болуп калды. Жакшы мына. Акча керек дейт, жакшы жерде экен. Мына өзүңүздөр көрдүңүздөр, борбордо центрде эң көп жерде жайгашкан жакшынакай имарат. Мындан ары мынакей сыртка чыгып кетсе караңыздар, бул тарабы сиздер көрүп турган ушул поликлиника жайгашкан. Бул жерде мына унаа коюучу жай атайын тенен места бар экен. Демек жакшы жерде экен. Айтсаңыз эми акчасы канча? Кызыгы ошол атабыз эми 3,5 миллион сурап атабыз, уступкасы бар да. 3,5 миллион сом сурап жатасыз, э? Документтер так, баары жайында. Кеми болот. Болот. Келгилер суроо бериши мүмкүн, эмне мындай кымбат деп. Чыга берейин сыртка. Бирок центрдагы жер болгон үчүн ошондой кымбатыраак. Центр болгон үчүн бир аз баа кымбатыраак, э? Бирок түшүп бересизби? Түшүп беребиз. Жакшы клиент болсо түшүп беребиз. Түшүп беребиз. Мына уктуңуздар, урматтуу көрүүчүлөр, 3,5 миллион сом сурап жатат. Жакшы клиент болсо, жакшы алуучу болсо, жакшы эле акчасынан түшүп беребиз дейт.
Variantı kanday almasa çoğu mesela şimdi şalardan yüce kuartira bolsa. Nasıl malatırkandan bolsa balansı kaçıksa şimdi ne söyleşip ne kadar Karap körü salacağında da. Çaksınlar. Valiant yolundağı Karap körü özledi. Urmatlı görüntüler ekrandağı telefon arkayı baylanışınızdır. Tez arada söyleşinizdir. Koldan çıkarmanızdır. Cakşı gereken. Apteka kılsanızdır. Bolçuday söz degende altında poliklinika var. Acaba olsa özünüzde çakan gana dükkan kılsanızdır da bulut. En cakşı yeri bağırlık dokumentleri tak, mıyzamdu, akçasını beresiz, satı olasız. Ben Cintit'im. Size rahmat çoğun. Oldu rahmat. Şimdi reyli koltuğun. Aleyh rahmat. Görüşkünce.